Америка ташкы ишлер министри Майк Помпео Бейжан дайырларынын Кытай сырттыкке уйгурларын кайтырып келиш үчүн дүйнөгө кылган чакырыгы каршы барлык дөлөтлөрдүн каршылык көрсөтүш керектигин айтты. Нью-Йоркта ичилген Бирлешкен Дөлөтлөр Тешкилаты умумий жыгындан мурун сөз кылган Майк Помпео бу акты токтолуп, террорлук маселесинен башка шуну энек тактилейменки, Кытайнын уйгур диярды илеп берилип аткан аракеттеринин террорлук менен алакасы жок. Барлык дөлөтлөр Кытайнын уйгурларын кайтырып бериш талаптарына каршы турушу лазым. Жыгынга яна Түркмөнстан, Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан ва Тажикстан ташкы иштер министрлери ва бекелдери катнашты. Вашингтон дайырларынын бу акта Бирлешкен Дөлөтлөр Тешкилаты жыгында Кытай дайырлары менен бу акта музакира алып берилиши мөлчөрлөнмөктө. Помпео бунундан мурун Кытайнын уйгурларга туткан муамилесин асыр жүздүкке дагы деп тасвирлеген эди. Кытайнын Хонконг алайды мемор районунда намайышлар давамлашмакта. Намайышчылар ахлат сандыкларга от коюп атты. Хонконгда баш мемор Каррилем Кытайга өткүзүп бериш канун лайысын бүтүнлөй амалдан калдырып аткан болсомо, лекин намайышлар шиддеттүү бир шекилде давамлашмакта. Эркинлик үчүн күрөш кыл. Хонконгду эркин коюп бер дегендек шуарларды толуган бир топ намайышчы Шатын районундагы бир соода сарайга бешип кирди. Мисрда жума күнү Каирадагы Азаттык майданында президент Абдул Фаттах Аль-Сисиге каршы башланган намайышлар ар кайсы шаарларга кеңейди. 2011 жылдагы Араб баары деп аталган ва сабык президент Мубаракнын тахттан түшүшүгө себеп болгон намайышчылардын маркези ноктосу болгон Азаттык майданында жүздөгөн киши намайышка катнашып, Сиси истикбаба деп шуар толуду. Шуну менен бирге Искендерия катарлык шаарларда да намайыш элеп берилди. Франция Ахпарат агентлиги намайышларда 74 кишинин колго илинганын билдирди. Лекин бу акта расмий баянат элан кылмады. Намайышлар дастлабта Сисиге каршы чириклеш айыпташлары менен башланган эди. Түркия Дөлөт Раиси Эрдоган Америка Кеңеш Палата азасы Грахамны кабыл кылгандан кийин Шарк-Гарп институтунда өткөрүлгөн жыйынга катнашты. Бирлешкен Дөлөтлөр Тешкилаты 74-нчү нөбөтлүк умумий жыйынга катнашыш үчүн Нью-Йоркка жайлашкан Ярым Арал мейманканасына түшкөн Эрдоган Кеңеш Палата азасы менен болгон учурушуну бу мейманканада жыпык шекилде өткөрдү. Жумхуриет партиясынан болгон Кеңеш Палата азасы Грахам Түркия менен техимик күчлүк стратегиялык мунасабат орнотушка ишенчим ба. Шуну менен бирге Түркиянын F-35 программасы кайтып келиши ва эркин соода келишими имзалашы бек моим деди. Америка армиясы 51 районуга бастырыш элеп беришни пилалыганлыгы карта B-2 бомбардыманчы аэропланнын расим менен бирге көрүлдүгөн акыркы нерсе бу болду деп чыккан учур хакыда кечирим сорду. Америка армиясы бир мезгилден буян аммавий тараткуларды ташкилинип 51 районуга hujum кылышны пилалыган кишилерге карта эгир тектес сөздөр кылган эди. Мудапия учур таркытыш идарасы Twitter хисабында B-2 аэропланынын расимы менен бирге эгер бастырыш элеп баса, бүгүн көрүлдүгөн акыркы нерсе бу болду деп чыккан эди.